Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар. Сиздерге азыр Антарктиданын уже өзүнүн тагыраак айта келгенде 65-чи южный широта, 65-й южный широты. Бул жакта Британиянын станциясы жайгашкан. Ошол жактан сиздерге видео тартып жөнөтүп баштайм. Азыр сиздерге мына толу менен көргүсү келгенде карасаңыздар, үйлөрдүн арасында пингвиндер. Погода бул жакта өтө эле суук. Прям буран күрөө болуп атат. Азыр сиздерге бул катуу шамалдан сөздөрүм угулса керек. Бул 65-чи широтада Британиянын жакта жайгашкан станциясында эң түштүк уюлдагы түштүк. Can you wait? Түштүк уюлдагы эң түштүк уюлдагы эң ылдый келген почтовый связь жайгашкан. Бул жакта почта иштейт. Бул почтадан азыр письмо жазып Кыргызстанга да жөнөтсөм болот. Великобританиянын желеги. Үйлөрдүн арасында пингвиндер жашап жүрүшөт. Биринчи база А экен. А базасында бул жакта эң түштүк уюлда жайгашкан магазин дагы бар, кичинекей. Hello, can we go there? Yeah, it's me. Can we go there? Ah, okay. Ah, okay. Which side is shop? Shop is here. Ah, this side is museum. My mask is fine, this mask. Yeah. Азыр биз бияктан музейине келип бартабыз. Түштүк үйүнө жашкан. Thank you very much. I can't tell who anyone is. Yes, this me. Can you tell to Kyrgyzstan? Kyrgyzstan. I'm making video to YouTube to Kyrgyzstan. Yeah. Азыр карасаңыздар, Антарктидада жайгашкан музейде илгери эгерде Кыргызстанга письмо жазсаңыздар, бул жерден посткартка салып жөнөтсөңүздөр болот. Почта бул жакта бекер иштейт, бирок өзүнүн бияктын маркасын $2, америкалык $2 сатып алыш керек. Жана $2 сатып алып, анан жиберсеңиздер болот. Бул жакта карасаңыздар, илгери ушул жерде баняс экен. Бул жакта жыынып ушул жерден сууга түшкөн. Бияктан жуунушкан. Илгерки станция жакта көп жылдан бери ошо мурукай, азыркы, конечно, жаңы станциялар уже современный келет. Мыйкырак болот. Бул болсо илгерки биринчи станциялардан болуп эсептелет. Жактан карасаңыздар, бул жак кухнясы. Бул жак кухнясы болуп келген. Жактан кухнясы, бул жакта научный комнатасы экен. Бул научный комнатадан бул жерден метеорологический данныйларды алып жиберишкен. Абарайы жөнүндө эмелер жөнүндө бул жактан илгерки иштегендердин эмелери тартылып жүрөт. Сүрөттөрү бар экен, историялар, данныйлары мына абарайы боюнча. Кстати, сиздерге атын айтканды унутуп калыптырмын. Бул жер Порт Стенли деп аталат. Бул станциянын аты Порт Стенли деп айтылат. Британияга тиешелүү станция, жана бул азыркы уже музей катары эсептелип калган. Илгерки карасаңыздар, илгерки бүт аппараттар, ушундай килтейген аппараттар менен иштешип, ушу научный данныйлар чогултушуп, ушу Антарктиданы изилдешкен. Азыркы биздин жашообуз жаңы технология менен өтө эле жакшы. Sir Tom, how are you? Good. I'm making small video. Yeah. Сесеп жиберишкен. Карасаңыздар, илгерки радио, бул жакта патефон бар экен. Бул жакта кичинекей печка, меш. Бул жерде чашкан. Аля патефонда музыка ойноп атат. Отуруп эс алышкан. Кийинки комнатасына келе келсек,
Бул жакта дагы илгерки, бияк уже связь комнатасы экен, связной. Бул жакта уже илгери азбука морзе менен биякта илгерки радио ушулар менен информация беришип алышкан. Аба ырайы өтө катуу болгондон бул жакка чейин жеткичекти карасаңыздар, мен бул жылдан суу болуп калдым дейм. Бул уже bedroom экен, жашаган комнаталары. Бул жакта мына кроваттары карасаңыздар. Ар бир кишинин кроваты, бул жакта личный эмеси, кабинети, шкафы, кийимдерин сактаган. Илгерки Британиянын флагы. Биринчи келгендерден болуп ушулар. Анан илгери момундай кийимдерди кийип ушакта иштешчү. Жашагандар. Спальный мешок. Бер жакта да отдельный печка. Жакта отдельный печка менен. Excuse me, please, thank you. Жаксы продукты сакташ экен. Продукты сактаган жерлер. Бияк кухнясы. Эң главный делген кухнясы. Илгерки кружкалар, тарелкалары, мясорубка. Бүтүн консервный банкалар, бүтүн продуктлар менен кофе дейт. Ошол менен келип илгери жан багышкан. Ушул жакта станцияда жашап иштегендер бучактары, вилкалары экен. Казандары, продукциялары. Бул жакта да отдельно бойлер турат. Астынан от кайнашчу дагы, үстүнөн эметчү. Бул жерде болсо көмүркана экен. Көмүрдүн ичине сакташып жиберишпек экен. Бул жакта мастерская. Мастерская. Азыр бир почта жасайын деп атам. Почта жасып, ошо почта, please, thank you. Азыр ошо бир почта алып, ошо бокстан мен ошо Кыргызстанга 65-жылда Антарктидадан азыр мен почтадан жиберем. Катты кимге жиберемди азыр ойлонуштуруп жатам. Ушул каналдын катталуучусуна же балки катты ушу ЛТР телеканалындагы Билерман Ордо эмесине студиясына может суроо катары жиберемби. Бул жакта станцияда 4 киши иштейт экен. Азыркы учурда 4 киши иштеп, 4 тең аялдар экен. 4 иштеп эмгектенип ушакта келишет. 6 ай сайын контракт менен келишет экен. 6 ай иштеп, кайра 6 ай үйлөрүндө болушат. Бул жакта илгерки Шаффилтон вискиси. Футболкалар бар экен, местный эмелер. $84, $42 дейт, $35 дейт. 35 фунт стерлинг экен. $70. Бул жакта ичинеке платоктор бар экен, пингвин эмелери менен платоктор. $30 экен, 30 евро. Азыркы курса евро менен доллардын курстары бирдей болуп калган да. Ошондой экен. Мейлиңиздер анда. Каналга катталыңыздар, чоң рахмат. Сиздерге Кыргызстанга ысык салам. Дагы көптөгөн жаңы кызыктуу видеолорду тарап жүрүп турабыз.